Сасытып берипсиң го деп. Акалар, эми мына жеңелер тамак кылгандачы, жеңелерди урушуп жүрбөй, тамактын жыты, майдын жыты, баягындай ар кандай жыттарды мындай мебель жасаш керек, анан мындай кылыш керек деп проблеманы үйө бербестен, мына вытяжкалар, көрүңүздөр, Велберг фирмасынын эң сонун гарантиялары менен аба соргучтары келди. Буларгачы, урматтуу жеңелер, айылда баягы үч очокко коюп койсоңор деле болот да. Мебель жасатып, кымбат нерселерди алып келип отурбайсыздар. Шаарга деле, баягы эски домдордо деле шап жабыштырып туруп, мындай кылып коесуз. Эң башкысы, булардын эки модели болот: мындай кнопка менен иштеген, анан азыркы заман талабына жооп берген мындай жест менен иштегендер дагы бар. Мына, жеңелер, мына колуңар май болуп, тамак кылып атып, мындай баскылап, кыйналып отурбайын десеңиздер, мындай кара свет берип атпайбы, только жан кетти, көрдүңүздөр. Уровень шума эки мотор. Бул үйдөчү мына өтө көп, мына 10 килограмм, 20 килограмм тамак даярдаганда дагы май жыттарды спокойный соруп жок кылып коет да. Эң башкысы ошол, мына кол менен иштеп койсо, көрдүң, жеңелер тамак кылып атып эле, мындай тамакка тузду алып кетип атып эле, мындай кылып койсоң, мындай кылып коесуң, болду, мына өчтү. Мына, көрдүңөрбү, шып өчтү, жанды, өчтү, болду. Ана ошол эле мына 5000 сом, 6000 сом, эч кандай проблема жок да. Любой жака салып бергиле десеңер, салып беребиз, жеңелер. Андыктан видеону тез тез акаларга группасына бөлүшүп таштап койгула, мындай намек берипчи, бизге керек нерсе экен депчи. Чоң деле, өтө деле кымбат турбайт. Кааласаңыздар, мына кнопка менен иштеген. Анан мунун ичин дагы мындай ачып көрсөтүп коеюн. Мына, көрдүңүздөр, эки мотор болот, двойной мотор. Бул өтө күчтүү, аябай күчтүү болот да. Анан буну койгондо түшүнбөй атсаңар болсо, түшүнбөгөндөр болсо, эми мурда кийин иштетпей, мурда кийин көпчүлүк мурдагы эмелер көп мындай аба соргуч деген нерсени иштеткен эмес да. Муну мына ушундай кылып туруп эле тамак жасаган жерге мындайдан катырып коесуңар, болду. Абаны, полный воздухту мына ушул сеткалар аркылуу соруп алып чыгып кетет дагы. Шаары Зайнабидинова, Жолдошбек Райымбеков 6 дареги, ориентир тагыраагы мына эски базар, Зайнабидинованы биле бересиңер. Ошондой эле экрандагы WhatsApp номерге жазып туруп, любой жерден мага баягы вытяжкадан салып бер десеңер болду, салып беребиз. Анан кааласаңар, мына, жеңелер, фен деле кошуп салып беребиз. Фен, сонун фендер бар, оригинал.